Касиет менен ырыскыңы тактаган Талас аманбы? Айкөл Манас баскан жер арыстандыктын башатын баштаган Талас аманбы? Мактагычаң алакан чаппаган Талас аманбы? Эми таасындап айтсам баянды, таластыктар аманбы? Кайрадан айтсам баянды, кара бууралыктар аманбы? Бабабыз жеңи жок өткөн жер, мен Бакайырга айтам саламды. Бакайырдын өзүнөн жеңи жок акын жаралды. Ааламда нечен акын бар, бирок теңи жок акын жаралды. Бакайыр деген асыл жер, баян сөз кантип таппаян? Бакайырды мактасаң, сегиз киши кол чапты. Талас гүл жеңем тапкан жер, анда мен сатыкейлерди мактайын. 50гө чыгып той берген о Чилденбай ага, кайдасың? Ой, жаныбызга келиңиз, сиздин азамат акын сайрасын. 50дөн ашып карачың, ак кула сунду Чилденбай тим эле жулкунуп турган маалы. Чыңгыз 90до токол ал десе, жок, алат деп карачы кыйкырып турган маалы. Тел торуң аттай Чилденбай агабыз карачы жулкунуп турган маалы. Кызылды кийип кычырап, кыз көргөндө кубанып, тим эле кулпуруп турган убагы. 50 жашың кут болсун, ага, өзүңүзгө жуп болсун. Жакшылык менен ырыскы жан дүйнөңүзгө жуп болсун. Ырыскы, дөөлөт, берекең, ой, ага, жан дүйнөңүзгө жуп болсун. Жамандык деген жолобой, ар качан жадыңыздан, эй, тыш болсун. Ой, Талас гүл жеңем каякта? Ой, жеңе, кандайсыз? Чикем обул жаркыган жеңем барындаң, ой, беш бала төрөп өзүңө балкыган жеңем барында токош токолду точно албайсыз. Анткениң экөө биригип ай менен күндөй жайнайсыз. Асылбек ага, кайдасың? Чоң улакчы Кыргызда. Бул Чилденбай кара буурадан толук жигит турбайбы? Казы байлап тим эле толук жигит турбайбы? Толкуган элди сүйлөгөн тим эле толук жигит турбайбы? Эрегиш чыкса жоо чапкан чикем эрениң экен адамдын. Беш бала тапкан кыргызга жеңем берениң экен аялдын. Ооган атам аманбы? Мен ооматтууң айтсам саламды. Санемдей болгон апабыз 9 ай бою көтөрүп, мына толкуган уул жаралды. Санепа, Санем апам каякта? Мен сабалап айтсам, ой, саламды. Кагылайын, жан апам, ой. Чилдеде төрөлгөн Чилденбай уулуң жакшы экен. Кең Таластын эрене карачы кенен сөздөрдү тапты экен. Могул аргымактай зор жигит ой, апа курсакка кантип батты экен? Ушундай эрендерди төрөгөн менин Санем апам жакшы экен. Кагылайын, жан апам ой, о, кандай болгон жан атам? Чилденбайдай уулуңдан 50гө келген тоюнда мен чынында сөздүңө жаратам. 50гө келип калдыңыз, жакшы жашың кут болсун. 60 менен 70 ашчу жашың кут болсун. Кең Таласта кайкалап басчу жашың кут болсун. Нарктуу жашың кут болсун, барктуу жашың кут болсун, даңктуу жашың кут болсун. Ой, азыр Чилденбайдай агамда карап көрсөң, баары бар. Заңкайта салган тамы бар. Талас менен Чүйдө коро коро малы бар. Мерседеспи, Лексуспу, Тойотанын баары бар. 50гө чыгып калса да, эңгезердей беш жигит тийишип калса, көчөдөн ура турган алы бар. Айтор, жакшылык менен ырыскы бул Чилденбайда баары бар. Эми араң беш баланы төрөттү, мунун дагы үч балалык алы бар. Анткени Талас гүлдөй жеңемдин баатыр эне болчу жайы бар. Чилденбай баатыр ата болсун дегендер, андан алакандарды чабыңар. Кагыламага, Чилденбай, сага нур берди деген уул берди. Ооган атам бата айтып, ооматтуу нечен уул берди. Нур бердиң туулганда, карачы, жараткан өзү чын берди. Ошол нур бердидей уулуңар намыстуу бала болсо экен. Ак куласындуу, буйрусаң, арыштуу бала болсо экен. Тай торудай жүгүрсө, туягынан чаң чыккан табыштуу бала болсо экен. Ал эми Нур жигит деген нур жигит, эң бийик бала болсо экен. Нур жигит үчүн ар качан эл бийик бала болсо экен. Ак калпак элди кыр ааламга тааныткан бала болсо экен. Айтматов Чыңгыз сыяктуу ааламды бүтүн Нур жигит буйруса багынткан бала болсо экен. Ой, ал эми Нурэл буйруса даанышман бала болсо экен. Ак калпак элдин кадырын, эй, тапкан бала болсо экен. Жакшылык менен ырыскы жаккан балаң болсо экен. Ырыскысын кыргыздын көп кылган бала болсо экен. Төгөрөгүн буйруса төп кылган бала болсо экен. Ак калпак элдин ааламга сөз кылган бала болсо экен. Ал эми Нурэл буйруса атына заты жарашып, ак калпак элди каратып, Нурэл келе жатат деп ак калпак кыргыз самашып. Эй, андан бери санасам, эгиз уулду болдуңар. Жеңе күч кубат берсин белиңе, тегиз уулду болдуңар. Буйруса, жакшылык менен ырыскы купулуна толдуңар. Амириң арыстан бала болсо экен, темириң даанышман бала болсо экен. Амириң чечен бала болсо экен, темир көсөм бала болсо экен. Ар намыс менен абиргең экөө бекем балаң болсо экен. Ак калпак кыргыз калкымды даңтаган бала болсо экен. Четинен кесип жерлерин сатпаган бала болсо экен. Камманаз атам сыяктуу касиеттүү кыргызды алдыны көздөй ар качан баштаган бала болсо экен. Аргымак кылып Чилденбай таптаган бала болсо экен. Бак берген бала болсо экен. Душман келсе кыргызга тап берген бала болсо экен. Илгери чоңдор сатып ийишкен каркырың үзөңгү кууштарды кайрадан кыргыз калкына Амир менен Темириң буйрусаң ап келген бала болсо экен. Азимдей болгон жан апа, кандайсыз? Жаркырап күйгөн шамдайсыз. Мобул Чилденбай күйөө балаңыз мени чакырып алып кеп айтты. Азамат кайненемдин көзүнчө мени катыра макта деп айтты. Башка күйөө балдардан да ашыра макта деп айтты. Ой, ал жагы болсун, ылайым, мен Чилденбайдай агама жакшылыктарды сурайын. Бүгүн баары келип жатпайбы? Асылбектей агабыз Карачың аргымак минип туйлатып дагы келип жатпайбы? Тетиги кең Таластын, карачы, зор милисасы келиптир. Алмаздай болгон агабыз чоң милисасы келиптир. Чилденбайдын тою деп Алмаз агамдын ээрчип Таластын мол милисасы келиптир. Айтор, берден уруш талаш болбойт да, Кудайдын өзү бериптир. Андан бери карасаң, ой, Алтынбек ага, кайдасың? Азамат айтып сайрасын. Бул Алтынбек деген финполда, биз финполдорду мактайлы. Алтынбек агамда, карачың, Азамат нени ырдап жатат деп мени карап жатпайбы? Алтынбектей агамды кадырлайлы, даңктайлы. Алтынбек акча берсем кармап алат деп, могул Чилденбайдагы Азаматка акча кыстарбай жатпайбы? Ой, кол көтөрүп, могул Чилденбайга тапшырма берип коюңуз. Болбосо финпол келди деп биздин кесилип жатат жолубуз. Кагылдайын Алтыкең, ой, шыдыр болсо экен жолубуз. Анткени акындык деген чоң жумуш. Кагылам агам Чилденбай, ой, бүгүн 50 жашка толдуңуз. 60ка басыңыз, 70тин ашыңыз. Анан Расулдай жакшы достор көп болсун. Чилденбай 60ка келди деп, анда да башчы достору көп болсун. Бийик достору көп болсун, ар намыс менен абийирди сактаган жигит достору көп болсун. Жанып турган өчпөгөн билик достору көп болсун. Анан 60тан ашканда, 70ке басканда, карыдым деп кайгырба, анда да жакшы той берет, күч кубат берсин балдарга. Кагылам агам Чилденбай, жакшылап менин угуңуз. Ак тилек айтат Азамат, көңүлүңүздү буруңуз. 70ке барганда жери таянып калбастан, кээде жемпетке барып туруңуз. Анан 80ге басыңыз, 80ден дагы ашыңыз, жакшылык менен ырыскы жашооңузду татыңыз. Анан 90го барганда дайрасындай Таластын шаркылдап түз ага көр. Ак калпак элдин батасын анда дагы ала көр. Ак калпак элдин батасын жүрөгүңө сала көр. Жана Чыңгыз досум айткандай, 90 жашка барганда, буйруса, токол алып бала көр. Ал балаң дагы, буйруса, агаларындай, буйруса, жакшы балдар болсо экен, барктуу балдары болсо экен, тамашалап жатамын. Нурбердиң баштап, буйруса, элдин уулу болсо экен, төрдүн уулу болсо экен, 50гө чыгып жатат деп, Чилденбайдай агабыз көөдөндөгү ырларды көпчүлүккө салабыз. Касиеттүү кең Талас, Камманас баатыр атабыз баскан Талас эмеспи, Камбакайдай асыл сөз тапкан Талас эмеспи, Чилденбайдай агабыз 50үнүн келип төрүнө жаткан Талас эмеспи? Кагылайын жанага, 50 жаш деген кеп бекен, башыңыз 100гө жетсе экен, башыңыз түзгө жетсе экен, 100 жаштык тоюңуз кең Таластан өтсө экен, анда да барып Азамат, ой, акындык ырын төксө экен. Кагылайын жанага, беш балаңыз, буйруса, берем болсо экен, ылайым, баскан жолу шыр болуп кенен болсо экен, ылайым. Ошолордун баардыгын мен Жараткандан сурайын. Үйүңүздүн ичинде жамандык деген болбосун, жакшылык өзүң орносун. Жеңем келинге жоолук салса экен, анда да бакыт орносун. Алардын дагы тойлорун ак калпак кыргыз тойлосун. Ооматка толсун башыңыз, ой, агаң, узара берсин жашыңыз, сиздин оомийин Кудай колдосун. Азамат Болгонбаев.